Саламатсыңар балдар. Бүгін сілер менен барабарсыздыктарды карайбыз. Барабарсыздыктар бул теңдемелерге окшош экен болгону, теңдемеден эмне айырмасы бар экен? Могу белги теңдемеде барабар белгиси турган болсо, барабарсыздыкта чоң кичине же болбосо чоң кичине барабар деген белги турат да. Чоң кичине барабар деген мындай да, мисалы үчүн кичине же барабар, чоң же барабар дегенди түшүндүрөт. Ушул белги. Анан муну кадимки теңдемени чыгаргандай эле чыгарабыз. Анан бирок бир эки өзгөчөлүгү бар экен, ошолорду карайбыз. Мисалы үчүн мындай кылалы. Мисалы үчүн мен мындай мисалды көргөзөйүн силерге. 3х кичине 9дан минус 3х дейин, кичине минус 9 дейин. Анан ушул x'тин маңдайында мисалы үчүн коэффициент терс сан болгондо эки жагын тең терс санга бөлөбүз, Ошондо 3х бөлүнгө минус 3х, анан минус 9-ту да 3х-ка бөлөбүз да, кутулуш үчүн. Бул экөө кыскарат дагы x өзү калат, анан белги бул жакты карап калат экен да балдар. Минус 9-ду минус 3-кө бөлгөндө 3 болот, анан x демек коэффициент терс сан болсо, эки жагын тең терс санга бөлгөндө чоңдук бул жакты карап, оң жакты карап турган болсо, эми белги сол жакты карап калат экен. Бул биринчи өзгөчөлүгү экен. Теңдемеден айырмасы биринчи ушул. Анан экинчи айырмасы мен окуучулардан дайыма сурайм да, мына ушул чыкты дейли, варианттар бар да, мисалы үчүн А2, Б3, В4, Г чыгарылышы жок дейли. Чыгарылышы жок, белгисиз. Ошондо ушул варианттардын кайсынысы туура десем, балдар Б вариант, Бны тандай беришет да, Б туура депчи. Бирок Б туура эмес. Туура жообуз x 3төн чоң болгон үчүн демек 4 туура болот да, бул жерден көрдүңөрбү? Ушул барабарсыздыктарды чыгарганда ошого кармалып калышат да. Себеби теңдемелерди чыгарып жүрө бергенде анан x барабар 3 деп анан 3тү тандай берип көнүп калган. Бул ойлонбой эле автоматтык түрдө ушундай кылып чыгара берет да балдар. Көрдүңөр, ушул жерге ушул эки момент, ушул эки өзгөчөлүккө көңүл бурасыңар. Болду, калганы кадимки эле теңдемени чыгаргандай чыгарат экен. Демек муну чыгарсак, эки жагын тең 4кө бөлүп жиберсек, бул жагын да 4кө, бул жагын да 4кө бөлсөк, ошондо x кичине ошо 4төн 9 болуп калат экен. Мунуку деле ошондой болот анда. X кичине 5тен 11, 11ди 5ке бөлүп жазсак болот, 9ду 4кө бөлүп жазсак болот, билесиңер, 9ду 4кө бөлүп 2,4төн 1 деп жазсаңар. Муну деле чыгарсак, x чоң 9дан 4 болуп калат, эки жагын тең бөлөбүз. Андан кийин бул экөөнү тең бөлүп койсок, эки жагын тең 3кө, x кичине 3төн 4 болуп калат. Ошондо мисалы үчүн сан түз сызыгын сыза турган болсок, мындай кылып бул жакка биз белгилейбиз. 3төн 4тү белгилесек, бул 1,3төн 1 болот, Демек бул жакта анан бул кичине деген белги болгондуктан, могул ушул жооптун өзү кирбей калат да. Ушул жооптун бул жагында жайгашкан, мына сол жагында кичине жайгашкан бардык жооптор туура келе берет x'ке. Эгерде мисалы үчүн мындай болуп калган болсо, x кичине же барабар 1,3төн 1 болуп калган болсо, анда ушу 3төн 1ден жоопту жазганда бул жер мындай боелот ичи. Бул жерде боелбойт, мындай ачык болот. Бул жерде 1,3төн 1. Анан бул өзү да камтылат деген сөз. Ошондо жооп өзү дагы могу жерде мисалы үчүн мен белгилегендей, эгерде бул чоң же барабар болгон болсо, анда биз 3тү тандамакпыз да. Ошо сыяктуу болуп, ушуну жоопту да камтыйт деген сөз экен. Улантабыз. Эгерде бөлчөк болуп калган болсо, эки жагын тең 15тен 1ге бөлүп жиберишибиз керек да. Ошондо x 15тен 1 бөлүнгөн 15тен 1 болот. Анан 4тү дагы биз 15тен 1ге бөлүшүбүз керек. Ошондо бөлгөндө эмне болот? 15тен 1 x көбөйтүлгөн 15 болуп калат, бул орун алмашат. Анан 4 көбөйтүлгөн 15 болуп калат экен. Ошондо булар экөө кыскарып x өзү эле калат дагы. 4тү 15ке көбөйтсөк 60 болот, x демек 60тан
чоң деген сөз экен. Андан кийин демек ушул санды мындай кайра эле 15 мындай бөлүү деп жазып отурбай эле, бул жер терс сан экен, мындай кылсак болот. Бул жерди жөн эле x деп жазып алсак болот, себеби баары кыскарып жок болуп кетип атпайбы? Бул терс сан болгондуктан белги бул жакты карап калат. Анан 8'di эмне кылабыз? 8'di минус, то есть 25'тен 3'кө көбөйтөбүз, Бул бөлчөккө бөлгөндө бөлчөк тескерисинен көбөйтүлүп калат. Булар терс сан болот жалпысынан. Анан болду, ушуну көбөйтүп жазып коет экенбиз. Демек 25'ти 8'di 3'кө бөлүп туруп, анан 25'ке көбөйтүп коелу. 25'ти 3'кө бөлүп туруп, анан 8'ге көбөйтүп туруп, болгон жоопту жазып койсок болот экен. 25'ти макул 3'кө бөлүп алалы. 3'кө бөлсөк, 8'ден берсек 24 болот. Андан кийин 1 8 бүтүн мындай эле жазып коелу. 8'ди 25'ке көбөйтүп эле, анан мындай эле жазып коелу. 8 жерде 5 44 көңүлдө, 8 жерде 2 16 20 болот. Ошондо 200 мындай кылалы. Ошондо минус 200 бөлүнгөн 3. 200'дү 3'кө бөлсөк, ошондо бүтүндү мисал үчүн ала турган болсок, 6 бүтүн чыгат экен да, анан куйругу болот экен. Бул жактарды чыгарсак, кадимкидей эле мурункудай алып өтө беребиз бер жака. Белгилери өзгөрүп өтөт. Ошондо минус болуп өтөт мына. Анан x кичине 2 болуп калат экен. Муну да чыгарсак, бул жака өтсө, 5x кичине 11 болуп калат. Минус 1 бул жака өтсө, плюс 1 менен өтөт. Анан x кичине 5'тен 11 болуп калат экен. Мына ушинтип эле чыгара берет экенбиз, балдар. 5'ти бул жака алып өтсөк, минус плюс 5 болуп өтөт. Ошондо 3x 9 плюс 5, анан 3x 9'га 5'ти кошсок 14, анан x чоң 3'төн 14 болуп калат. Мына ушинтип чыгара беребиз. Бул жерде x'ти бул жака алып өтөлү, себеби мындай 4'тү алып өтсөк терс болуп өтөт да, ошо терс кылбай мындай x'терибиз оң сан кылгандай кылалы. Ошондо минус 1 өзү калат бул жерде. Анан 4x минус 3x'ти бияка алып өтсөк минус 3x болот. 4x'тен 3x'ти алсак жөн x кылат. x минус 1'ден чоң деген маани болот экен. Андан кийин муну дагы бул жака алып өтөлү. Бул жерден 4x'ти бул жака алып өтөлү, себеби бул жерде минус болуп турат да, бул жака алып өтсөк плюс болуп калат. Анан минус 1'ди бул жака алып өтөбүз. Ошондо 4'тү алып өтсөк плюс 4 болот. Плюс 4 плюс x, себеби x'тин өзү бул x оң сан, сол жагын карайсыңар дайыма. Анан демек кичине 16 плюс 1 болот экен. Минус 1 бул жака өтсө плюс 1 болот. Ошондо бул 5x кичине 17, анан x кичине 5'тен 17 болуп калат экен. Мына ушинтип чыгара берет экенбиз.